Сынагы жолдоштор. Эркин тур. С участием президента Кыргызской республики Садыра Джапарова состоялось открытие второго дома правосудия в городе Джалалабад. В мероприятии приняли участие председатель Верховного суда Кыргызской республики Замирбек Базарбеков, судьи Верховного суда и местных судов, представители отдела взаимодействия с судами и органами прокуратуры администрации президента, Совета по делам правосудия, Совета судей, Высшей школы правосудия, а также представители министерств и органов местного самоуправления. В своем выступлении глава государства отметил, что основной целью открытия домов правосудия является создание качественных условий для граждан, обращающихся в суд за защитой своих прав. Өзүңүздөр билгендей, бул экинчи сот адилеттик үйү. Үстүбүздөгү жылдын март айында Ысык көл областында алгачкы сот адилеттиги үйүн ачканбыз. Сот адилеттиги үйлөрүнүн ачылышынын негизги максаты күнөөсү далилденген кылмышкерлерди жазалоо гана эмес, эң башкысы сотко кайрылган ар бир жарандын укуктарынын корголушу үчүн тиешелүү деңгээлдеги сапаттуу шарттарды түзүп берүү болуп саналат. Ишке кирген сот адилеттиги үйлөрү адилеттүүлүк өкүм сүргөн, бузулган укуктарды кайра калыбына келтирген нагыз укуктук борборлорго айлануулары зарыл. Ошондуктан ылайыктуу ири имараттар сот органдарына өткөрүлүп, андан тышкары мамлекеттик бюджеттен тиешелүү көлөмдө каражаттар бөлүнүп берилүүдө. Мунун баары сот түзүмүндөгү реформалардын алкагында ишке ашып жатканын белгилей кетейин. Председатель Верховного суда Замирбек Базарбеков отметил, что открываемый Дом правосудия является вторым в истории судебной системы Кыргызстана. Мамлекетибиздин жалпы сот тутуму Кыргыз Республикасынын президенти тарабынан көрсөтүлүп жаткан моралдык дагы, материалдык дагы чоң колдоолорго күбө болууда. Ошол колдоону эске алып, өз милдеттерибизди так жана сапаттуу аткарууну сот реформасынын үчүнчү негизги этабы катары ишке ашырып жаткандыгыбызды да бир жолу баса белгилеп кетмекчимин. Сот адилеттигин ишке ашырууда негизги приоритет катары жарандардын талабына ылайык жагымдуу шарттарды түзүү менен эле чектелбестен, иштерди кароодо белгиленген мөөнөттө мыйзамдуу жана адилеттүү өкүм чечимдерди бирдиктүү практикага, тажрыйбага ылайык кабыл алынышты ар бир судьядан талап кылынууда. Отмечаем, что здание Дома правосудия города Джалалабад было построено в 1999 году как учебное заведение. Оно состоит из 3 этажей с общей площадью 8600 квадратных метров. В 2010 году было передано в собственность государства, а с 2015 года находилось на балансе Джалалабадского областного управления внутренних дел. В 2022 году это здание передали Джалалабадскому областному суду. В настоящее время в этом здании расположились Джалалабадский областной суд, Джалалабадский городской суд, административный суд Джалалабадской области, Джалалабадское областное управление судебного департамента при Верховном суде Кыргызской республики, подразделение службы судебных исполнителей Сузакского района и города Джалалабад, а также Джалалабадское территориальное подразделение службы судебных приставов. 7 судебных органов размещены в одном здании для удобства граждан, а для судей и секретарей созданы условия в соответствии с положениями, утвержденными для местных судебных органов.